Ассалому алейкум, урматтуу уландар жана мына кыздар, балдар, жаштар. Эми эки жашка жакшы бакыт тилектерди айтылып атат. Мына ажы эжелерибиз айтып кетти, ошонун баары жакшылыкка болсун. Кудай эки күнү ошо кайнашкан колуңан үзүлбөсүн. Кудай Тааланын чеберлигинен ушунчалык ыраазы болуп кетебиз да. Менин жеңем мына биздин кудагыйдын өзү экен. Маркум акам өтүп кеткен, ушул кудабыздын өмүрү окшобосун, мен акамдын өзү экен түсү дагы. Эгерде бир мүмкүнчүлүк болсо, куда кичине туруп койсоңор, мен биз силерге жакшы тилектерди айтайын. Кудай Таалам жараткан экен, силердей инсандар бизге куда болуптур. Кудай Тааламдын бир ырайымы менен ушундай жакшы улуу инсандар бизге куда болгонуна биз чексиз шүгүрлөрдү билдиребиз. Кудай Тааламдын ырайымы менен ушундай иниме такыба, ушунчалык ыймандуу кайнатаны өзүндөй сөлөкөттү түзү түсү менен баскан турганы менен кайнатасын жолдогон илимде илим менен ушуга бириктирип койгонуна Аллага дагы бир шүгүрчүлүк кылайын. Алла Тааланын жаратканы менен жеңемин баскан турганы менен карындашы кудагыйдын түзү түлпөтү мурдулары менен келишкенине Аллага дагы бир шүгүрчүлүк кылайын. Ушундай адамдарды ушул тарбиялап өстүрүп, ушул даражага жеткизип, ушундай жакшы дубаларды алып берейин деп, ушул күйөө баласы менен кызынын небересин колдоп турган тайына, тайке, кулуна, кудаларга рахмат айтайын. Сөзүмдүн акырында, урматтуу кудалар, сиздер эч качан кыжалат болбоңуздар. Мен Аллахтын алдында, өзүмдүн туугандарымдын алдында ушундай силерге сөз берип кетем: сиздер аманат кылып берген кызыңыздар эч качан биз тараптан капа болбойт. Мен ишенем, алтындай болгон жеңем тагдыр ушундай экен, жашында күйөөсү өтүп кетип, ушул балдарды, кыздарды чоңойтуп, ушуларды бир жаман жолго жүргүздүрбөй, бир наалати сөздөрдү алдырбай, ушундай өстүрүп, будан алдыңкы келини дагы мына алдыңыздарда турат. Канча жыл иним менен жашап атса дагы, бир сөз айтышкан эмес. Ошондуктан силерге ушундай оор замандарда, кымбатчылыктарда бизди сыйлап, ушундай дасторкондорду жайып, чынын айтсам, Алланын ыраазычылыгы үчүн азамат адамдар экенсиздер, сиздерге рахмат. Анан айтканым, мына азыркы бир сөз сүйлөп берсең дагы акча менен жүргөн заман болуп калган. Ушундай кыргыздын чыгаан жигиттерине, элге сиңирген алып баруучу жигитке дагы рахмат. Сөзүмдүн артында айтарым, силерге чоң рахмат. Жана ажы эжем айтып кеткендей, ажынын тилеги көп кабыл болот дегендей, мен ушул күйөө балаңыздын агасы болом. Сиздерге колдоогубуз бар, колдоогубуз бар. Алла ыраазы болсун. Ал эми эки жаш турмуш сапарыңар жайкал болсун. Кудайым өзүңөрдүн окшошкон ата энеңердей элдерге мээрими болгон, дасторкону көрк болгон улуу инсандардан болгон. Бактылуу болгула, рахмат.